Президент Садыр Жапаров ишкердик субъекттерге текшерүүлөрдү жүргүзүүгө убактылуу тыюу салууну киргизүү жөнүндө жарлыкка кол койду. Ишкердик субъекттердин экономикалык ишин турукташтыруу, бизнес чөйрөнү андан ары өнүктүрүүнү камсыз кылуу, инвестициялык климатты тартуу жана жакшыртуу. Ошондой эле ишкердик субъекттердин ишине мамлекеттик органдардын негизсиз жана ашыкча кийлигишүүлөрүн жоюу максатында Конституциянын 66-71 беренелерине ылайык токтом кылынат. Ишкердик субъекти тарабынан Кыргыз Республикасынын мыйзамдарын бузган конкреттүү фактылар аныкталган учурда документтерди, материалдарды жана башка ырастоочу маалыматтарды тиркөө менен мамлекеттик органдардын кызмат адамдарынын суроо талабы боюнча жүзөгө ашырылуучу текшерүүлөрдү кошпогондо 2024 жылдын 31 декабрына чейин укук коргоо жана ишкердик субъекттерине текшерүүлөрдү жүргүзүүгө укугу бар башка ыйгарым укуктуу органдар тарабынан жүргүзүлүүчү ишкердик субъекттерин текшерүүгө мораторий киргизилсин. Кыргыз Республикасынын министрлер кабинети укук коргоо, салык жана башка ыйгарым укуктуу органдар тарабынан прокуратура органдарында катталгандан кийин гана жүргүзүлүүчү ишкердик субъекттерин текшерүү эрежелерин регламенттөөчү Кыргыз Республикасынын мыйзамынын долбоорун 3 айлык мөөнөттө иштеп чыксын жана жогорку кеңешке киргизилсин. Башкы прокуратура укук коргоо, салык жана ишкердик субъекттерге текшерүүлөрдү жүргүзүүгө укугу бар башка ыйгарым укуктуу органдар тарабынан жүргүзүлүүчү текшерүүлөрдү мыйзамдуулугуна жана негиздүүлүгүнө көзөмөлдү күчөтсүн. Президенттин 2022 жылдын 21 ноябрындагы номур 380, 2023 жылдын 31 декабрына чейин ишкердик субъекттерге текшерүүлөрдү жүргүзүүгө убактылуу тыюу салууну киргизүү жөнүндө жарлыгын күчүн жоготту деп таанылсын. Министрлер кабинети бир айлык мөөнөттө ушул жарлыктан келип чыгуучу чараларды көрсүн, ошондой эле өзүнүн чечимдерин ушул жарлыкка ылайык келтирсин.